96-97-жылдары биз Австрияга, Венага бардык. Анан бош убакыттардын бир күнү түндөсү поездге отуруп, Венецияны көрүп келелик деп Венецияга келдик. Эртең мененки поезд менен келип, кечинде кайра Венага кайттык. Анан Венецияда ары бери чуркап жүрөбүз. Ал кезде $100 командировочный берет эле бизге. Анан мен ары чуркап, бери чуркап, убакыт аз, туугандарга, тааныштарга эми сувенир аласың да. Биринчи эле сүрөткө түшөсүң, анан досторго, туугандарга бир арзаныраак бир сувенир алып келейин дейсиң да. Анан өзүмө бир 3-4 доллардыкпы арзан галстук алдым. Анан Адаханга жолугуп: «Адахан, мен галстук алдым», — десем: «Ой, жакшы галстук экен, мен сизге галстугуңузду жууп берейин», — деп, суунун жээгиндеги столго отура калдык. Анан чай ичтик, тамак ичтик. Анан счет алып келгенде 60 доллар болуп кетти да. Анан эми менде эле, Адаханда деле баягы тиги аз акча, ал да сувенир тигил боло алган да. Кантип экен деп Адаханды мындай карап турдум. Ал сыр бербей, зыңкыйып, миллионердей болуп туруп, анан акыркы 60 долларын төлөгөн да. Анан мен ошону тиги ар дайым тамашалап айтып жүрчү элем да, мындай 3 доллардык галстукту 60 долларга жууганбыз депчи. Анан Венецияда биринчи жолу барганбыз, кечигип атабыз, каяка барарыбызды мындай билбейбиз, көчөлөрү ири буйру тар да. И анан водный таксиге, кайыкка отуруп жеткиргиле деп калдык. Ал да бир 20-30 долларды айтты. Анан макул деп шашылып отурдук. Бир 50 метрдей эле келип, суунун наркы жээгин алып келип өтүп, тиги темир жол вокзалына токтотуп койду. Көрсө, жакын эле экен, биз мындай билбептирбиз да. Анан кийин аны мен төлөдүм да. Анан Адахан мени шылдыңдап күлүп жүрдү: «Кайыкчы 30 доллар дегенде, сиздин өзүңүздүн өңүңүздү көрсөңүз болот эле», — деп. Анан ошентип биз Венецияга барып келгенбиз. Бул баягы мастыгынан дагы. Анан жок, анан анча мынча мен тил билбейм да, Адахан анча мынча англисче тилин билет. Анан кийин тиги кайыкчы менен айта баштадык да: «Сен кандай мынакей наркы көздөн берки көзгө эле алып өтүп койдуң, бул болбойт», — деп. Ал бакырып, биз тиги кайыкчы менен сүйлөшүп атсак, полицейскийлер келип калышты. Мен итальянча бир нерсе деп сүйлөдү, билбейбиз. Анан ал кезде бизде эме бар эле, советский паспорт бар эле, диппаспортто «Советский СССР» деп турат эле. Ошону көргөзсөк, чечип берип кетип калды. Кой, эми бербесек болбойт деп, анан ошо 30 долларын берип, поездго отуруп Венага келип калганбыз. Мен аны көпкө шылдыңдап жүрдүм да. 60 доллар дегенде, «Адахан, сенин өңүңдү көрүшүң керек эле», — депчи. Анан кийин чыкканда, 30 доллар дегенде, сиздин өңүңүздү көрүш керек эле деп тамашалап жүрдү. Эме, 20 доллардын ордуна жуупсуңар да, то есть 20 галстукка жуупсуңар да. Получается, ошондо баш аягы болуп бир 100 доллардай түштүк да. Жанагы жерден отуруп, кечигип калып, анан кеч шашылып, тиги кайыкка отуруп, кайыкчыга бир 30 доллардай бердик.